Алам адамзаттын ээси, жараткан улуу Теңир эгем Алла Кудай, сиздин ысымыңыз ыйыкталсын, сиздин ысымыңыздан ыйыкталсын. Байыркыда адамзатка мурас калтыргансыз. Менин ысым менен аталган менин элим моюн сунса, менин жүзүмдү издесе, тооба кылса, табынса, күнөөлөрүнөн баш тартса, анда мен алардын үнүн көктөн угуп, күнөөлөрүн кечирип, жеримди дарттан, элимди орудан айыктырам дейсиз. Жалгыз өзүңүздөн тооба издеп, жалгыз өзүңүзгө тайынганга, сыйынганга, ичкен суусуна, жеген нанына, малынын төлүнө, жеринин түшүмүнө, ишинин ийгилигине баталуу кылам. Өлөр күндөрдүн сырын ичиңерге өмүр кылып, урух кылып катып койгон сөз касиети, сөз жаргы аркылуу ачып берип, түбөлүк өмүргө бар кылам, көктүн жылдызындай, жердин кумундай көп кылам дейсиз. Жараткан эгем, ошол сиздин ысымыңыздан бүтүндөй аалам адамзат өзүңүздүн жалгыз ээ деген ысымыңыздын ээлигинде бар болуп турабыз. Аллах дагы, Кудай дагы, Теңир дагы, Господь дагы сиздин ысымыңыз дагы кызматта. Ушул керемет касиетиңизди кыргызга, менин ысым менен аталган менин элим моюн сунса, менин жүзүмдү издесе, тооба кылса, табынса, күнөөлөрүнөн баш тартса деп, Адам ата эне күнөөгө баткандан бүгүнкү күнгө чейин ээ деген ысымыңызды, өзүңүздүн ээлигиңизди жүрөгүбүзгө, ичибизге катып, ошол ысымыңыздын ээлиги менен, жараткан эгем, адамзатты сактап келе жаткан ааламдык кереметтик даанышмандыгыңызга, чексиздигиңе, ченсиздигиңизге, ошол чексиздик менен ченсиздикти, өмүрдү сөзгө катып, сөз ичинде жаткан жарык аркылуу өлөр күндөрдүн сырын өлбөстүк кылып, адамзатка акыркы мезгилдерде кабар кылып жүрүп ачып берип аткан касиетиңизге, өзүңүздүн чексиз мээримиңизге, ырайымыңызга, сүйүүңүзгө, кенендигиңизге ыйыктоо, даңктоону, таазим этүүнүн баарын өзүңүздүн ысымыңызга айттым. Сиздин ээлигиңиз, ысымыңыз ушул жерде алакан көтөрүп отурган ар бирибиздин ушулар аркылуу ошол үй бүлөрдө, ошол ата энелерде, ошол балдарда, небере чеберелерде, жалпы эле ушул Кара Сууда, Сабал айылындагы ар бир үйдө, куда сөөктөрдө, 40 ыры кыргыздан таралган кыргызда, жараткан Теңирим, бүгүнкү саясий аралык, дин аралык карама каршылыктар жоюлуп, көктөн жерге келген сиздин ынтымагыңыз менен биримдигиңизге уюган, жараткан эгем, тынчтык менен биримдиктин ээси болгонго, ушул койду сизге жанын жараткан актык үчүн, түбөлүк үчүн, жарык үчүн, ынтымак, биримдик үчүн чалып олтурабыз. Ушул койдун, жараткан Теңирим, эти бизге болсун, сөөгү жерге болсун, каны, жаны өзүңүзгө ак болуп жалганып, жаргалган болсун. Ушулардын бар жогун кабыл кылыңыз. Ушул союлуп аткан, жараткан эгем, ушу союлуп аткан, ушул жандыкка чалынып аткан койдун жаны ушул жерде отургандардын тилегин акка жалгап, акка кабар болуп, бүгүнкү кыргыздар бөлүнүп жарылгандан жаңгыз акта бар болуп, акта жар болуп, баскан кадамыбызда, сүйлөгөн сөзүбүздө, кармаган колубузда, ойлонгон оюбузда, окуган намаздарыбызда, жараткан Теңирим, жаңгыз сиздин эркиңиздин ынтымагы менен биримдиги болгон акка жалганып, акта бар болот деп кабылдадым жана ошонун ээсибиз, ыйык кызматыбыз деп жарыяладым. Кабыл кылыңыз, кабыл кылыңыз, кабыл кылыңыз. Эман, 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 амин.